Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 3-декабрь 2025-жыл. Мен сиздерге Мады тарапта жайгашкан, баарыңыздар эле билген Торгой Булак айылынан сатыла турган 8 соток жер участок жөнүндө информация бермекчимин. Өтө чоң, 8 соток, туугандар. Узун турасы 20га 40, кызыл китеби бар, панорамный, сонун жерде экен. И анан байкап атасыздарбы, үйлөрдүн саны дагы көп. Үйлөр түшүп эле атат экен, түшүп эле атат экен, көбөйүп эле атат экен. Негизинен жакшы. Коммуникация боюнча айта турган болсок, таза суу бар, свет бар, туугандар. Эми сиздерге келүү жолун түшүндүрүп берейин, анан жер жөнүндө кенен информация берейин. Узун турасы 20га 40, мындай төрт бурчтук квадратный жер экен. И мына үйлөр көп, суу, свет бар, туугандар, кыжылат болбоңуздар. Мен турган жер, туугандар, бул Мады Ош Алай трассасында турам. Шаар жактан келгениңиздерде Мадынын центрине 1 километр жетпей, мына Торгой Булак деген айылын билесиздер, мына жерде жазылып турат. Торгой Булакка кирип, түз чыгып барсаңыздар, сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. А дальше кетсеңиздер, ровно 1 километр жүрсөңүздөр, Мадынын центри. Туугандар, жерге келип калдым. Мына көчө менен эле мындай түз чыгып келе бересиздер, жогору тарапка кеткен көчө. Ушул көчөнүн эле мына могул жагында да граница, туугандар. Мына көчө бою 20 метр, 8 соток болгондо, ичкериге түп түз 40 метр, 20га 40. Могул жакта кошунаңыздар бар, туугандар. Мына үйлөр көп. Могул жакта, мына машинанын жанында фундамент куюп коюптур кошунаңыздар. Нары жагында бирөө жерин тегиздетип алып, үй салып, мына заборлор менен тосуп жашап атат экен кадимкидей. Демек, сиздер дагы тегиздетип алып, жакшынакай кылып условия кылып алсаңыздар болот. Эми ал жагы өзүңүздөрдөн, туугандар. Мына көрдүңүздөрбү, үйлөр асмандагы жылдыздардай эле быжырайт го, быжырайт чиркин. Мына көрдүңүздөрбү? Анан, туугандар, мына столбаларды көрүп атасыздар, прожекторлорду көрүп атасыздар, суу, свет бар. Мындай айтканда, могул жер водоем, водоем могул жерчи. Ушул жердеги жашоочуларга ушул водоемдон суу кетет экен. Кыскасы, суу, свет мына бар жаныңыздарда, туугандар. Келип информация алып, таанышып деле кетсеңиздер болот. Так, эми жер жөнүндө могул жака өтүп алып туруп информация берейин. 8 соток болгондо, жакшылап көңүл буруп туруңуздар, туугандар. Мына 8 соток болгондо, мына машина турат го, кызыл Матиз, Нас парк. Могул жер көчө, ушул көчөнүн эле боюнда. Айтайын дегеним, мына ушул жерден бул жака 20 метр и ичкериге 40 метр. Түшүндүңүздөр, а? Көчө бою 20 метр болот, мына туурасычы. Могул жака узуну могул жерге чейин 40 метр, туугандар. Түшүндүңүздөр, а? 20га 40 болгон ушул 8 соток жер участок сатка чыгып аткан учуру. Кааласаңыздар, тегиздетип алсаңыздар болот, сүртүртүп, сонун кылып. Могул трубанын мына нары жагы болсо уже башка бирөөнүн участогу. Ошондо могул жерден болсо, мисалы, бул жака 20 метр и бул жака мына көчө бою, көчөгө чейин 40 метр. Мына жогору тарабы тегиз эле экен. Жүрүңүздөр, мына жака дагы бир өтөлүчү. Лайктан басып коюңуздар, тууган урук, дос жар, группа, бүт баары тарапка жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүшсүн. Негизи азыр жер издегендер көп, жер издегендер азыр көп, туугандар. Көрдүңүздөр, а? Мына бул жакта кошунаңыздар бар экен, нары жакта кошунаңыздар бар экен. Мына Спарк турат го, бул жакта кошунаңыздар фундамент куюп коюптур. Нары жагында мына үй мындай кылып тегиздетип, сонун кылып үй салып жашап аткан учуру. Мына көрдүңүздөрбү? Эми карап көрөсүздөр, туугандар, телефондо бүтө турган иш эмес, келип көрүп кетесиздер. Ушундай сонун жерде экен, а? 8 соток, 20га 40, суу, свет бар, туугандар.